Ассалому алейкум, достор! Ош шаарынан дагы жаңылыктардан бөлүшөйүнбү? Азыр мына Ош шаарындагы Западныйды баарыңыздар жакшы билесиздер, эстеликти. Ушунун айланасына азыр могул Араванский жактан келаткан Айтиев Кооператив көчөсүнөн Кокумбийге өткөн өтмөк көпүрө болот. Азыр ошонун курулушу жүрүп атат. Буюрса, буну ушул жаңы жылга чейин, жазга чейин, жаңы жылдан кийин, жаз ошол немеге чөктөп атышат, иши кылып, жаңы жылга чейин толук көпүрөнү бүтүрүп, андан кийин тапшырып, эми ошол жазгы маалга чейинкиге аракет кылат. Ошол эле учурда түбү асты круговой боюнча эле кала берет. Бул жерде бир эле катар Араванскийден Кокумбийге, башкача айтканда, мына Араван тарапка кеткен жакта мындай көтөрүлүп, мына курулуштарды көрүп атасыздар, көтөрүлүп, көпүрө болуп, түз ошол жака өтүп кетет. Асты круговой боюнча биягы базарга, биягы Ак Тилек тарапка жүрүштөр болот. Ошол Ош шаарында азырынча ушул көпүрө жаңы проект болуп түшүп атат. Андан сырткары, мунун аркы жагы базардын, жаңы базарды билесиздер, жаңы Ишкабанды. Бул жерге Кытай менен Кыргызстандын ортосундагы инвесторлор биргеликте азыр могул жерге баягы чоң бир турак жайды салып атышат, Энесай деген домдурчу. Ушул жерге алар мамлекеттик ипотека болуп берилеби же болбосо мэриянын ипотекасы болуп береби, азырынча билбейм. Анан бул жерден дагы бир эскерте кетчү нерсе: бул жаңы базардын жолунун жанына дагы эки катар жол түшөт. Ал дагы ошол жазга барат деп атышат. Түп түз ошол баягы аэропорт жака кеткен тарапка мына жерден эки катар дагы кошумча жол кошулат. Ош шаарында азырынча ушундай жаңы Западныйга өтмөк жаңы көпүрө. Ошол, ошубуз өнүгө берсин, гүлдөй берсин.